Facebook колдонуучусу Бактыгүл Иманбек кызы. Көчөгө чыкканда эки жагыңарды карап, шаар ичинде эмнелер өзгөрдү деп сереп саласыңарбы? Же мага окшоп ар бир минутта сааттар менен жарышып жатып, эч нерсе байкабай каласыңарбы? Мен бүгүн биринчи ирет 2-3 көчө жөө бастым. Көп нерсе өзгөрүптүр. Шалпагы чыгып карала турала болгон СССРдин убагындагы үйлөрдүн дубалдары сырдалыптыр. Манас, Чүй, Советская, Киевская баштан аяк. Таштанды челектери көбөйүптүр. Аялдамалардагы, столбалардагы балжырата жабыштырылган баягы жарнама кагаздары жоголуптур. Көчө бойлото ар бир дүкөн, кафе, ресторандардын туш кийиздей илинген арзан баннерлердин бири да жок. Алардын ордуна чыкыйда илинген сапаттуу эки тилде жазылган чакан табличкалар орнотуптур. Баягы тротуарларга чейин чыгып кеткен бастырма сыяктуу курулуштар жок, алыныптыр баары. Көчөлөр кеңейлип калгандай сезилди. Ар бир мекеме имараттардын алды темир торлор менен курчалып турчу эле. Алардын да баары алыныптыр. Дагы эмнелерди байкадым. Нары бери өткөн жаңы автобустар. Айтор шаар ичи кадимкидей эле сергип калыптыр. Facebook'ta отуруп алып элден укканыңды шакылдатып жаза бербей, тышка чыгып деле эки жакты карап сереп салып коюш керек экен. Сингапур болуп кетпесе дагы көп жакшы өзгөрүүлөр көздү кубантат экен. Ошол азыр эми кошоматчы деп баса калбай тилиңди тартып, нары бардагы эртең 1 саат, 2 саат шаар аралап жөө басып кел. Facebook колдонуучусу Бактыгүл Иманбек кызы жазды. With